Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр! Астыңыздарда турган ат сатылат. Боюнун бийиктиги 1,70 дейт. Нары бери бастырып коюңуз ушу деп, мына аттын курстугун көрсөтүп коюңузчу. Улагына жооп дейт, улагы аябай жакшы экен, туугандар. Улагы жакшы дедиңиз, а? Тамай улак. Улагы тамай, сорундарга салынган эмелер бар экен, байгелер, туугандар. Жашы канча эле? Жашы 5 жаш, эки асы болду, туугандар. Бою 1,70 токтон чарты. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Турган адреси Кара Балта шаарында турат. Азыр мына аттын жакындан да көрсө, ошол жерге туруп туруңуз. Буттарын да көрүңүздөр, мына төрт буту, төрт казыгы таза экен. Аттын эч бир жеринде, буттарында дефект жок. Аттын мына каш кабагы теңге көк. Породасы кандай бунуку? Орловская полтяж. Орловский менен полтяж аралашкан, туугандар. Байкебиздин номерин азыр экранга калтырам, ага байланыша бересиздер. Баасын канча дедиңиз? 10. 10 000 доллар, а? 10 000 доллар кем болот экен. Бастырып коюң астыга. Жаман чакын. Бир эки басып коюң, өзү ыкчам, өзү резвый экен. Калган айтылбаган маалыматты телефон номерине байланышсаңыздар болот. Анан жанында дагы 1,70 болгон бышты бар. Ушул экөөнүн хозяини ушул байкебиз экен. Бул бышты дагы сиздерге кызыгып калсаңыздар, ушул байкебизден сурай бересиздер, туугандар. Так, номериңизди бир кайталап коюңузгу. 706. 0706. 07 00 90. 07. 00 90. 00 90. Ушул номерге байланыша бересиздер.